Көп жыл мурун, балким 10 жыл, 15 жыл мурун ушул күн сүйүшкөндөрдүн, бири бири жакшы көргөндөрдүн күнү болчу. Анан кийин күнү өзгөртүп койдук, билбейм, бир маал эле китеп берүү күнү болуп калды. Иә, ал эртеңки күн, бирок ал эртеңки күн эле күн эмес, китеп белек берүү күнү болуп өзгөрүп кеткен. Анан ошо өзгөрүп кеткени жакшы болду, себеби азыр кайсы бир мезгилде адамзаттын тарыхында маалыматтын өтө чоң дефицити бар болчу, тартыштыгы бар болчу. Ошонун эсебинен жалпы адамзат түркөй деңгээлде болчу. Азыр ошонун тескерисинче абалына келдик. Маалыматтын ушунчалык көптүгүнөн кайсыны кабыл алаарды билбей, кайсыны окушту билбей, анан кийин маалыматтын молчулугунан дагы түркөй болуу коркунучуна калдык да. Анан ошону чечүүнүн дагы жолдору бар, ал боюнча көп иш жүрүш керек. Анан китеп окушубуз керек, азыр ушунчалык чекесинен кармап эле окушубуз керек, түшүнүшүбүз керек, жеке жашообузда ийгилик жаратышыбыз керек. Анан бүгүнкү иш чара чындыгында эле жакшы маанайда өтүп кетсин. Китепкананын фонду толукталат окшойт. Улуттук Орус басмасынын атынан 30 китеп алып келдик, 15 аталыштагы, ар биринен экиден китеп алып келдик. Мындан ары да кызматташа беребиз. Рахмат. Чоң рахмат.